Кичинеке Бектурсунга кадимки физикалык аракеттерди кылуу өтө оор. Алтайында төрөлгөн балага тууса оор даражадагы церебралдык шал диагнозу коюлган. Бирок ага карабай баланын окууга, түрдүү оюндарга болгон кызыгуусу күч. Өз алдынча басалбайт, коляска деле отурат, өз алдынча отура албайт, даже стөлдө тамактан албайт. Эмне себептен? Колунда, бутунда тырышкан спастика деп орусча айтып коет, ушу тырышкан аябай кармайт да. Эс акылы сонун тунук. Алтынчы класста окуйт, шахматка кызыгат, ойнойт, турнирге катышат. Бирок ойногондо мен колу болуп берем да, айтып берет котторду. Англис тилин күн сайын өздөштүрөт, Duolingo приложениядан окуйт, программирование 3D блендерди жатып алып планшет менен аракет кылат. Он любит играть в шахматы, участвует в турнирах. Конечно, сам передвигать ему очень трудно, поэтому я, как его ассистент, как его рука, он говорит, какой ход делается, и я, соответственно, делаю фигуры. Учурда бала чоң апасы менен бирге келечек балдар реабилитациялык борборунда түрдүү медициналык процедуралардан өтүп жатат. Ал тезирээк сакайып, бутуна туруп, өзү теңдүү балдар менен ойногусу келет. Жана келечекте программист болсом деген кыялы бар. Can we go now? Я бы хотел начать ходить. Мен эртерээк сакайып, досторум менен ойногум келет. Өз алдымча басып, чоң апама жардам берсем дейм. Англис тилин үйрөнүп жатам. Шахматка да кызыгам. Келечекте программист болууну каалайм. Чтобы ходил, бегал, играл с другими детьми. Ну, конечно, помогал. Бектурсундун абалын жакшыртуу үчүн үй бүлөнүн үмүтү жанды. Ал үчүн операция Украинадагы медициналык борбордо июнь айында жасалышы керек. Операцияга жалпы 5,500 доллардын тейрегиндеги каражат керектелет. Үй бүлөнүн бул сумманы чогултууга чамасы жетпейт. Андыктан кайрымдуу жарандардын жардамына муктаж. Операцияны аталышы фибротомия поврежденных мышц. Ошому тышкан алып болсо эле уже адам болсо, балдар болсо өз денесин кадимкидей адамдардай болуп эле башкарып калат экен да. Анан ошо сразу приглашение келгенден кийин чукул келип калды. Сүйүнгөндөн даже ТНТ-ды канча болду мен чогултум, анан жетишпей аткандан ошо суранып атам да кыргызстандык элимден. Ошо кичине жардамга муктаж болуп атабыз азыркы учурда. Убакыт тез учуп атат, анан кечип калабызбы деп ушундай кичине коркунуч пайда болуп атат. Ошондуктан кыргызстандыктарга кайрылганым жардам берүүгө муктаж болуп атабыз. Жардам берсеңиздер жакшы болот эле да. Кичинекей мекендеши Өзбектурсун билим алып ойной турган чагында минтип ден соолугу үчүн күрөшүп жатат. Бөбөгүбүздүн келечегине кайдыгер карабай, жардам колун сунам дегендер төмөнкү реквизиттерге каражат которсо болот. Айдай Ташыбекова, Самахан Тайырбеков, УТРК, Чүй.